нация бөлмей ак коеюк, бирок ээбай анау өзбектерге мен короче былайша айтканда таң калдым өөрөчү. Бирөө ордасыма тойканасын босатып берип атыр короче, төсөгү орун баары менен. Бирөө короче фурасына келип коюп койгон, заттарың ашып кетет, мына жерде тура берсин, фура ошол жерде үч күн аталып турат депчи. Короче прикинь, ырзасыңбы, мына жакта короче активно массово көмөктөшүп аткандар өзбектер го. Мне де көбүсү жарты халык енді ауыр айтпай ак коеюн, ашейин эригип кызык көрүп түшүрүп жүргөн сыякты ачынчы. В основном казактарчы. Өзбектерге мен таң калдым, эмне дегени, айелдер жүр го. Жүрүңүздөр үйгө, үйгө 30 адам сыят, анау бирөө келет, үйгө 20 адам сыят, жүрүңүздөр. Ырза мындай молодец. Энди карап турсаңдар да барго. Аналар энди страшно тасып атышы продуктын ошо жакка.